Биздин замандын кишилери кандай тарыха орун бере алат? Кандай коомчулукту өзүнө тарта алат? Кандай таалим тарбия бере алат? Мынакей бүгүнкү күндө ушул акыйкатты, адилеттүүлүккө сабак берүүчү бул Өмүрбек Чиркешевдин өмүр баяны болуп эсептелинет. Өмүрбек Текебаевдин өмүрүн караганда эле баскан жолдорун, саясатта жолдо болобу, же бийлик жолдорунда болобу, же болбосо кандайдыр бир бурулуш жолдордо болобу, бул Өмүрбек Текебаевдин өмүр баяны биздин жаштарга чоң үлгү боло алат. Жадагандай Текебаевдин душманы өзү өкүнүп атат аны камаганына. Мен камабай койсом болмок экен деп. Себеп дегенде баары бир чындык өкүндүрөт да. Кудай бар экен дейт. Кабыландын кудайы бар экен дейт. Демек касиеттүү Өмүрбек Текебаевдин кудайы бар экен да. Эли бар экен да. Элдик адамды дайыма эл айтып жүрөт. Мындан нары дагы Өмүрбек Текебаевдин кылган иштери бул эстелик болуп калды бизге. Дайыма өмүр бою эстелик болуп калат. Жакында академик Алтай Бөрүбаев айтпадыбы? Кадр маселеси бул жаштан эмес, баштан деп. Анысы кандай Өмүрбек Текебаевдин энергиясын, мына 60'ка чыкты, Өмүрбек Текебаевдин саясатын, ошондой эле Өмүрбек Текебаевдин акылын биз пайдаланып калышыбыз керек. Андан алып калышыбыз керек. Көп нерселерди жазатып калышыбыз керек. Кыргыздын макары бар, 60'тагы атаңдын алдап күчүн ал деп. Анысы кандай биз Өмүрбек Текебаевди ушул коомдо биз пайдаланып калышыбыз керек. Көп нерселерди жаздырып калышыбыз керек. Мыйзамдарды. Жана ошондой эле көп нерселерди талкуу жүргүзүп калышыбыз керек. Анан Өмүрбек Текебаевга мен чын денсоолук, узун өмүр каалайм. Бул баарыбыздын тилегибиз ушундай адамдын өмүрү узун болсун деп. Анысы кандай дайыма жакшылыктар болсун. Акыйкат толук акталып, Өмүрбек Текебаев чыгып, эл үчүн күрөшкөн күрөшүн дагы жүргүзсүн. Ошондой эле жакшылыктар боло берсин. Биз мындай адамды канчалык биз сыйласак, урматтасак, эл да ошондой сый урматка өтөт. Мынакей карап көргүлөчү Россиянын саясатын, Путиндин саясатын карап көргүлөчү. Аябай бетке айткан, чынчыл жана ошондой эле бардыгын Путин баарын кастарлап жүрөт. Аларды мага каршы айттың деп камабайт. Мына ошол эле Жириновскийди айтып көргүлөчү. Эмне үчүн аны камабайт? Анын кен себеби орустун ушундай характери бар. Орустун ушундай мүнөздүү элдери бар. Биз ушундай мүнөздүү элбиз дейбиз. Анысы кандай кыргыздын ушундай мүнөзү бар. Кыргыздын ушундай характери бар. Бийлик, байлыкты кылычын көрсөтсө да, Тайманбай айта турган кыргызда эл бар, бала бар, адам бар, инсан бар дегендей кылып биз Өмүрбек Чиркешев Текебаевге окшоган адамдарды биз өзүбүзгө гана эмес, чет өлкөгө дагы кыргыздын характери ушундай деп биз көрсөтүшүбүз керек. Ошондуктан ден соолук каалайм.